Урматтуу коллегалар, кечээ мен Кытай мамлекетине, сиздер жакшы билесиңер, Кытай мамлекетинде окуй аларды, Ухань шаарына чалдым студенттерге. Студенттер менен сүйлөштүм. Ал жерде 14 студент бар. 15 адам өзүнө биздин жарандар ушу Ухань шаарында. Бир дагы биздин бир студент дагы ошол дартка учураган жок. Жуккан жок, баары жакшы. Алар үч маселени мындай айтып калышты мага. Ошон үчүн Алмаз Акунжанович, анан кийин төрөгө сиз дагы ушуну кабыл алып койсоңуз, президенттин өкүлү дагы кабыл алып койсо. Биринчиси, ошол азыр Ухань шаарында алар азыр изоляция болуп калды, изоляцияда. Алар чыга албайт жатат аяктан, ал жерденчи. Азыр башка мамлекеттер дагы аябай аракет кылып атышат өзүнүн жарандарын алып чыкканга. Айрыкча жакшы аракет жасап аткандар биздин коңшу мамлекеттер. Ошол коңшу мамлекеттер менен сүйлөшүп, эгерде ал жерде уруксат берилсе, ошол коңшу мамлекеттер менен чогуу биздин ушул студенттерди алып чыкканга аракет жасаш керек. Экинчи суранганы, эгерде изоляция убакытсыз узарып кетсе, биз чыга албай калсак, анда тамак ашка жана мындай маскаларга акчабыз түгөнүп калышы мүмкүн. Анан ошол нерсе дагы проблема болуп калышы мүмкүн. Ошол жагынан акча каражатынан кандай посольство тапшырма беребизби же башка жак менен ишти алып барабызбы, ошол жагынан дагы караштырып көрүшсөк. Эмне үчүн дегенде, эгерде кокус бир мындай мезгилде берилип калса чийип кеткиле деп акча каражаттары жок болуп калышы мүмкүн. Ошол маселе. Үчүнчү маселе бул азыр мына Россия Казакстан аркылуу келип атышат. Ошол Россияда, Казакстанда биздин посольстволор, консулдар 10 секунд. Ошол консулдар, посолдор ошол аэропорт аркылуу келип атышат да. Ошол аэропортту көзөмөлдө алышы аэропорттордо. Анткени биздин жаран келе атканда ал жерде дагы проблемалар болуп калбашын.